Бүгүн өзгөндүн аттары, эки ат. Бири ушул улактын аты экен, экинчиси өспүрүм экен. Биринчи биз ушул өспүрүмдүн маалыматын берели, андан экинчи чыга турган атыбыз ушул экен. Бул улактын аты деп атат. Эмесе, видеону толук көрүп, байкап турсаңыздар, кызыктуу маалыматтар бар экен. Азыр биз бир четинен угабыз. Мына бул ат жакшы деп атат. Азыр мына ушул өспүрүмдүн маалыматын сүйлөшөт экенбиз. Ассаламу алейкум, иним, дагы бир жолу. Жакшысыңбы? Аттарды сатууга коюп атабыз. Биринчи ушу өспүрүм чыгабы? Ооба, ушул чыгарабыз. Ушул жазгы жаңасы баштычы. Тишине эми сайып калды. Бул кандай, өнөрү, теги, ден соолугу, баары маалымат? Баарына жакшы, ден соолугу жакшы, буту колу жооп. Анан теги Жалал Абадтан алып келгем. Комиссар деп алганмын да. Жазында, эрте жаз алгам. Жалал Абадтыктардан? Жалал Абадтар. Жакшы экен. Тегини комиссар деп берген? Комиссар деп берген, эми билбейм, ал жагы мага караңгы. Караңгы. Эсинде болсо, номери деле бар аяктынчы. Биринчи ээсинин, а? Ээсинин. Тарбиясы кандай болду, иним? Тарбиясы келгенден бери эле турат, минилбей элечи, курукта. Анан мингенге деле мен өзүм бүгүн келдим Оштон. Ошто иштейм даже. Анан мингенге адам жок, минилбей эле турат үйдө. Жакшы экен, иним. Ичине акча керектиктен анан. Баасы канча? Баасын жакыны 300 деп атабыз. 300. Кем болот, э, дагы сүйлөшөбүз, э? Кем кылып беребиз, кудай кааласа. Сүйлөшөт экенсиңер. Анан өзү дагы тактап берем, мурдакы ээсинин номерлерин дагы берем деп атат. Азыр мен жакындан дагы тартып берейин. Жакындан тартайын атты. Анан дагы маалыматын айтайлы. Буту, колу, омуроо, туяктары. Оозун ачтырабы, иним? Ачат, ачат. Сайып калдыбы азуу? Азуу бөртүп калган болсо таги. Көрчү. Жок азуу. Жокпу? Жок. Үстүндө агарып, уштанып калыптыр үстү. Уштанып эми чыгыптыр үстү. Мен алып келгенде сай элек болчу да. Сай элек экен. Сен Ошто жүрүп көрө элек экенсиң да атты дагы эле. Келгенде эле минбейм. Жакшы экен бул, жуун сыны башы. Туяктары, арт жактары, бактары, соору. Могул жака кичине айдасаң, арт жактарын тартып коелу, а? Тарбиясы негизи жакшы эле болгон бекен? Болду, кайта берин. Кичине буруп, кагып көрсөтүп койсоң да болот, эгер анчалык эле кыйнабай. Ана башын алгандарыны. Болду, кайта берин. Борчук экен да, фигура зор экен, карачы. Болду, кайта бер. Ага. Тезби, курчпу, неме? Курч, ака. Арыктан мактагандан да катты секирет. Жакшы экен. Өзү го чабып көрө элек. Жакшы экен. Башын алгандарын карачы. Боюң канча? 1.70 да. Мына атка ченегиле, мына ушуга ченеп ала бересиңер. Экинчи чыга турган атыбыз ушул экен. Бул улактын аты деп атат, тамай ат дейт. Маалыматын азыр мен сиздерге толуктап алып берейин. Сиздер атты байкап туруңуздар. Аябагандай жоон ат экен. Бирок азыр мунун маалыматы кандай болот, көрөлүчү. Иним, кел, маалыматыны бере берели. Аттын маалыматын бир четинен баштай берели. Бул жашы кандай, өнөрү, теги, баасы? Маалыматын, жашы 3 асы. 6 айлыгынан бери өзүмдүн колумда. Энесинен ажыратып келгем. Таги түгүн ичке сайдан келген. Өзгөнүн ичке сайынан. Ооба, ичке сайда бир күчтүү аттын балдары. Өзүм алган элем. Азыр сурагандар көп болуп атат, ютубка чыгарып коеюн деп. Элге салып, Ооба, элге бир салып коеюн деп. Кызыккандар көп болсо, демек мунун улагы жакшы окшойт, э? Улагы баардыгы жакшы. Бир гана арабадан коркот. Араба өзү мындай атка кереги жок да. Калган жеп ичкени, ден соолугу, кудайга шүгүр, мыкты. Болду, жай баштыр, иним. Бою канча чыгып калат, иним? Бою 60тан бийик. Айгыр улагы барбы? Айгырга вообще коюла элек. Ушу курукта эле турат бул. Кышта чабылат. Улагын жакшы айтып атасың, өзүң да бир эки айтчы ооз эки. Улагы сонун. Барып чыккан турганы. Баардыгы жакшы. Улакка чабып жүрүштү эмнеде палвандарчы. Анан өзүбүз палван эмеспиз. Өзүбүз ачык эле мени алып качып кетет, оозу жаман катуу. А үйдө мен Ошто иштейм, апам карайт. Кароого жоошпу? Кароого жоош. Мингенде өзгөрүп кетет. Мингенде өзгөрөт, анан жетелетпейт. Жетелетпейт, ошол бар. Жакшы экен. Баасы 35 деп атам, ака. Сурагандар болсо, кызыккандар болсо. Кызыккандар болсо көрсүн, а? Ооба. Улагына кааласа, келип салып көрүп алсын. Азыр деле табындабы? Эми сууту кеч келет мына аттынчы. 6 килодон жем жейт. Жакшы. Эми чабып көрөм десе, келип көрө берсин, ака. Айылдан деле сураса болот, э, кандай атты, э? Ооба, айылдыктар билет өзү, мине албай жүргөндөр хам көп. Азыр палвандар хам көбү неме кылып атат, ака, чабабыз депчи. Жакшы суутуп бер дегендер болуп атат. Жашы 3 асый. Жакшы экен. 3 асы, 6 жаш болуп калабы? 6 жаш. Ден соолугу, буту колу баары жакшы дедиң, э? Баардыгы жакшы. Азыр мен жакындан дагы тартып берейин. Анда бери айдачы, иним, атты жакындан тартайлы. Могу төшү, азыр мен жакындан тартайын. Видеодо кандай көрүнүп атат, билбейм, бирок бойлуу чоң ат экен. Туяктары дагы кара экен. Бул оозун ачтырабы? Азууларын көрүп коелучу, иним. Мына азуулары, оозун ачса эле тишин. Болду, жарайт, болду. Үстү толодур, э? Үстү толуу. Ар жака айдачы, иним, соорун тарталычы. Түшүрө бер, чаткактарын түз бастырчы. Болду, кайта бер. Кичине буруп көрсөтүп койсоң да болот, э? Эки жакка буруп. Эки жака буруп көрсөтүп коеюн. Күчтүү ат экен, бирок. Башталганын карачы. Болду, кайта бер. Бул бизден алысыраак бол, иним. Оң жагыңа да буруп койсун, э? Оң жагың, оң жагың. Оң жака да буруп кой. Болду, жарайт, жарайт. Болду, иним, ушул ат экен, өзгөнүн аттары. Номер кандай, иним? 224 менен 21 34 02. WhatsApp прямой бар, э? WhatsApp прямой бар экен. Жакшы. Бул аттар Өзгөндүн Шоро Баш ат айылында турат.